Кумтөр кенине байланыштуу ачылган кылмыш ишинде эч кандай саясий куугунтук жок, эч кандай жердешчилик же болбосо ал жерде бир бирөөнү бирөөгө бир куугунтуктоо маселеси каралган эмес. Себеби дегенде, биз кимдин ошол окуяга тиешеси болсо, баарыны жазага тартууга, баарыны кыргыз элинин алдындагы өздөрүнүн кылган кылмышына жараша жазага тарттырууга биз милдеттүүбүз. Биз ошол милдетибизди аткарып атабыз. Ал жерде көптөгөн мурдагы премьер министрлер бар, спикерлер бар, депутаттар бар, мамлекеттик чоң кызмат иштегендер бар. Керек болсо, мүмкүн, биз кээ бир президенттерди дагы жоопко тартабыз, мурдагы иштеп кеткен президенттерди. Себеби дегенде, алардын дагы ошол жерге түздөн түз тийиштиги бар. Ошол Кумтөр кенини акыркы 25 жылдан бери талап тоноп, ошонун тегерегинде интригаларды уюштурушуп, ошонун тегерегинде ошол биздин мамлекеттик чиновниктер марионетка болуп калгандыгын элибиз, журтубуз баары көрдү. Эми мындан ары андай болбойт. Бүгүнкү бийлик, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаровдун башында турган бийлик эч кандай Кумтөргө же болбосо мошенниктерге, коррупционерлерге марионетка болбойт жана биз алардын жазасын колдоно беребиз. Кармалгандардын жакындары чыгып атпайбы митинггечи, коргоп аларга. Эми кармалгандардын жакындары ар дайым эле чыгып келген. Мына мен камалганда деле менин жакындарым чыккан. Бирок биз башка өңүттө кармалганбыз, биз саясий өңүттө кармалганбыз. Ал эми азыркы кармалгандар, булар коррупциялык өңүттө, мамлекеттин байлыгын талап тоноодо кармалып отурушат. Ошондуктан мен ошол кармалгандардын жакындарына дагы кайрылып айтып кетер элем: эл үчүн, мамлекет үчүн, мамлекеттин келечеги үчүн биз эч кимди аябашыбыз керек. Бир тууганың болсо дагы, жакының болсо дагы, өзүңө ушул эң жакын адамың болсо дагы, эгерде ошол адам кайсыл бир деңгээлде коррупциялык иштерге катышы болсо, мамлекетке зыян келтирсе, ал жоопко тартылууга милдеттүү жана биз аны камсыз кылып беребиз.